اللهم صل على سيدنا محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا نبينا وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورمتو جماعة المسلمين ورمتو وشل بغنغو الله تعالى نن عزيز албетте бүгінгі ыйык болған жұма күнді үйүбүздөн дәрат алып жакшы ниет менен мына басып келеткеміз, бірінші басып келген кадамдарыбызга алла таала бірі бирибиздин амал кітептері чексіз чексиз тұр жазылышына өзү еткен еткен болсын. Екінші басқан кадамдарыбыз бұл дүйінеді, билип білімбей кылынып атқан қата күнелері өздің себепчи боло тұрған тұрған болсын, Аллахымыз насип еткен болсын. Құрматту, мұсылман бір туғандар урматтуу жамаат Әлбетті бұл дүйінеді алла таала сізі бізі жаратқаннан кейін, алла Тааланың өкімі менен буйруктары менен эгер біз бұл дүйінедегі жашы тандап алған болсақ, албетте бейиштин жолын тапқан болобуз ал эми алла тааланы таңып, біліп тұрып, туруп сізі бізге бізге бұйрықтарын атқарған бол болсақ, сізі біз адашқан топтордун қатарынан болады кеміз. Ошандықтан урматтуу жамаат бүгінгі күнді мына ушул ар намазда 5 убак намаздарда жұма намаздарда мына жамаат болып, имамның артынан тұрып намаздарды окуп атабыз жалпы оқылып аткан намаздарыбызды алладан тілеп өтөбүз алла таала өзү кабыл алган болсун ар бирибиздин алдыбызга койгон тилеген максаттарыбызга алла өзү жеткирсин дүйнө кыйынчылыктарынан акырет азабынан алла таала жалпы мусулман элибизди өзү сактасын бисмиллахи рохманир рахим у а пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдан ушундай бир рываяттар бар Хислатан ла шайа афзалу мин хума аль-иман биллахи ва наф'у лил муслимин ва хислатан ла шайа ахбасу мин хума ашширку биллахи ва зарру бил муслимин Пайғамбарымыз Мухаммад саллаллаһу алейхи ва бір риwayat қилинған. Пайғамбарының бул хадисінде мынау шундай Екі өзгөчөлдік бар дейді. Бұлар қайсылар, деп айтканда бұл екі өзгөчөлүктүн бірі, алла Тааланың барлығына, бірлігіне ішеніп иман келтіру. Бұл өзүнчө бір өзгөчөлік. ал эми экинчиси болсомусулмандарга пайда келтіру. албетте бұл дүйнөдө жашагандан кейін кечэги өткөн күнүбүздү бүгінгі күнді бір кайрылып карашыбыз керек кечээ күні мен қандай бір жакшы иштерди қылдым перзенттериме же болбосом ушул айылдаштарыма элиме қандай бир жардамдарды көрсөттүм кандай бир алла таалага жаға турган алла қауыл ала тұрған бір іштерді иштерди аткардымбы деп кечээ күнүбүздү бүгүнкү күндө бир карап ә, жашашыбыз керек экен ал эми пайгамбарыбыздан дагы ушундай мына экинчиси дагы эки өзгөчөлүк бар экен булардын бири алла таалага ширк келтіру. Ең бұл жаман амалдардың бірі, алла тааланын барлығына, бірлігіне шерик келтіру. ал екіншісі, мұсылман адамдарға зиян зыян Бұл дағы, дагы дағы, дагы алла таала дағы жактырбаган амалдардың бірі болуп эсептелет ошондуктан жамаат Дайма үй бүлөбүзгө коңшу колого бир бирибизге колубуздан еш нерсе келбесе дагы ассаламу алейкумду бір жакшы айткан болсок же болбосо бирөө салам берген болса, ва алейкумсаламу деп жакшынакай бір урмат менен саламын жоуын қайтарған болсақ, мына ушунун өзі дағы садақа болуп эсептелет пайгамбарыбыз мухаммад саллх айткан жакшы өзі өзү садақа деп айткен. ошондуктан биз бир гана бір нәрселерді беру менен садақа деп ойлап остан, бір бірізге қылған жақшылығыз, бір бірізге қылған жақшы мәмелеуіз дағы бұл садақаға кіретген. Бисмиллах <t> рахману рахим, ва қала салаллаху алейхи ва салам, алайкім бин мүжаласатіл <Құрыл> аламаи, ва істимаи каламіл хүкамаи, фа инна Аллах таала юхіл қалбал майта бин нуріл хікма, камма юхіл арзал майтата бимаил матарм пайгамбарбыз мухаммад саллаллаху алейхи салам дағы бір мындай деп айткен, Алымдар менен дайыма аралашып жүргілі. Білімді, данышман адамдардың жанында дайыма бирге олып жүргүлө <клүрі> себеби алла таала қандай, жерди дагы жамгырдын суусу менен көгөрткөн болсо чөптөрүбүздү мына дат басып калган

Бұл дүйнөдө ибадат кылбастан соғыпты чоғылтпастан, егер өліп, кабырга келген болса, кудду ушул чоң бір деңізге кемесіз барып түшкөн менен бар болады кен. албетте егер бір чоң деңізден сүзүп өте тұрған болсақ, ал жерде сізі бізге сөзсіз кеме керек болады. ал эми барыштан алдын біз бұл дүйнөдө ibadat menen, Allah'a moyun sunu menen, birbiri vizge cahşı mamile menen, çoğulkan soğup toruz menen eğer kavurga bargan basak, inşallah doz oka Allah Ta'ala uvada kılgan bir işine giretken biz. Ve an Umar'a radiyallahu <tik> anh, izzü dünya bil mali <şeyden> ve izzü ahireti bis salihil a'mali deyit. Hazreti Umar radiyallahu anh, Allah razı olsun bu kişiden, bu kişi bunda idem Бұл дүйнөнүн урмат мал дүйнө менен мал мүлк менен деген албетте жакшы билесиздер бул дүйнөдө эгер дүйнөбүз жок болсо мал мүлкүбүз байлыгыбыз жок болса, кээде ушул нерсе менен дагы адамдар урматсыз болып калат ушул мал дүйнө менен адамдар урмат сыйга ээ болот экен көбүнчө а бирок дейді Бұл жақшы дейт амалдар менен дейді албетте бұл дүйнөдө канчалык колубузда бар болса дағы, алардың бардығы бұл дүйнөдө қала берет бір ғана кылынган жақшы амалдарымыз менен ғана, алла тала убада қылған бейшіне кирет біз. ошондой эле өзіңіздер жакшы билесиздер адам баласы бұл дүйнөдөн қайтыш болғаннан кейін, мына қарап көріңіз алып барып туруп кабырга коебуз қойғаннан кейін, ошол марқум менен үч нерсе кошо дейді биринчиси перзенттери кошо барат дейт албетте экинчиси ошол маркумдун машинеси болобу же кол астындагы кызматкерлери болобу мына ушулар даг кошо барат дейт ал эми үчүнчүсү кылынган жакшы жаман амалдары барат дейді. ал марқум кабырга коюлуп ошол жерден ел қайтқаннан кейін. мына ошол атасынын кабырга коюлгандан кейін барган перзенттери дагы кайтып үйүнө келет ал эми ошол егер эгер бир улоосу болгон болсо машинеси болгон болсо минип пайдаланып барган болсо анысы деле кайтып келет бирок үчүнчү кала турганы амалдары ошол қауырда ошол маркум менен бирге калат ал салих, сооп амалдары же кылынган ката амалдары ошол қауырда кошо калып туруп мына ошолор аркылуу анан кийин насип кылган жерине барат ошондой эле бисмиллахи рахманир рахим ейт хазрети осман разияллаху анху бул кишини жакшы билесиздер пайгамбарындан кийинки калпалардын бири мына ушундай деп айткан бул дүйнөнүн кайгысы жүрөктү карартып коет дейт эгер бул дүйнөнү жоготуп алсак анча мынча колубуздагы бар дүйнөбүз кандайдыр бир жок болуп калса кайгырсак ошо қайғыру дүйнө нерсеси үчүн кайгыруу бул ошол адамның жүрөгүн карартат дейді. ал эми акырет үчүн кайгырган болсо ал адамдын жүрөгү нурданып ушундай жарытып коет дейді. себеби бүгін намазым қаза болып қалды. же бүгін орозонун бир күнүн кармай албай калдым же кандайдыр бир соопу ишти кыла албай калдым акырет үчүн деп эгер кайгырган болсо бул адамдын жүрөгү ушундай бир нурлуу болуп жарып калат экен урматтуу жамаат Bismillahirrahmanirrahim. Ve Ali razı anh man kana fi talabil ilmi kanatil cennetu fi talabihi ve man kana fi talabil maasiyati kanatin nar fi talabihi Ali razı Allah'ın Allah razı olsun. Müna şuндай aytkanigen ilimdi izdegen, soop yoldu izdegen adamdı beş kütet dedi. Elbette bugünkü günde мына дин илими болобу дүйнө илими болобу эгер ушуну изилдеп аракет кылып оқып алған болсақ, бул илимдин ээсин дайыма бейиш күтөт дейді. Қашан мага келіп кирет экен деп ал эми ката жолдо жүргөн күнөө кылып жүргөн адамды әлбетте дозоқ күтөт дейді. ошондуктан урматтуу жамаат пайгамбарбыздын мындай бір хадиси бар бисмиллахи рахманир рахим ая Аллах, илимди соғыпты, издеп окуп алгыла бешикте жатқаннан баштап қауырға кіргенге чейін дейді. Илімді оқу алу, бүгінгі күнді мен 50 жашка барып қалыппын, же сексен жашка барып қалыппын деп бұға карабайт экен ошондуктан мына ушул жарык дүйнөдө өмүрүбүз кайсыл жашка чейин алуу бул мойнубуздагы парз расулуллах саллаллаху алейхи вассаллам дагы пайгамбардын бир ыйык хадисинде айтат илимде окуп издеп окуп алуу ар бир мусулман эркекке дагы мусулман аял кишиге дагы парз дейді. ошондуктан бир ғана илимди окуп алгыла деп біз бир ғана дин билимини эске албастан дүйнө билимин да окуп парз бисмиллахи рахманир рахималбетте алла ыраазы болсун бул кишиден ушундай деп айткан жакшы адам акылдуу адамдар эч качан алла таалага каршы чыкпайт дейт бирок адамдар ilimdü adamlar, an sezimdü adamlar daima Allah Ta'ala'nın buyruğuna başlayıp bulunuyordu da ceşev etişet ile Allah Ta'ala albette sizi bizde ceratkenden giyen, biz bir gana Allah Ta'ala'nın bar deyip Allah Ta'ala'nın hükümdürünü atkaru menen biz Allah'ını tanıcımız gerek. Sebebi Bismillahirrahmanirrahim ta'arraf. <laughs> İllallah fil rakai ya'rifika fil şiddeti. Siler özünü orada Allah Ta'ala'ya tanıştırgıla. мына жарық дүйнөдө жашап атканыңарда мүмкүнчүлүгүңөрдүн баарында өзүңөрдү аллага тааныштыргыла қиямат күнү ушундай бир оор өте бір азаптуу күн болгондо алла таала дагы силерди тааныйт деп ушундай кабар берди ошондуктан урматтуу жамаат дайыма бул дүйнөдө биз өзүбүздү алла таалага жакындан тааныштырып жашоону тандап алышыбыз керек yazhaku fa inna Allah yudkhiluhun nara wa huwa yabki deyid. Wa man ata wa huwa yabki fa inna Allah yudkhiluhul jannata wa huwa yazhaku. Buna karab görünüz. Ayrım bir akıldu adamlar mı dayı devam etken. dünyada bir gün kılıvatkanda ayavay kuanu menen, ayavay kızgu menen, ayavay maktanu menen, Егер ошол күнөөнү кылган болсо дейт бул адамды ахиретте алла таала ушундай дозокко киргизет бул ыйлаган боюнча дозокко кирет дейт ал эми кайсы бир пенде бул дүйнөдөн намаз окуп атабы орозо кармап атабы мал дүйнөсүнөн зекет берип атабы бирөөлөргө бі, жакшылык кылып атабы ушуларды кылып аткан чакта да көз жаш кылып я Роббим, менин ушу кылып аткандарым туурабы мен үші кылып қауыл кабыл алып мен қанша жылдан бері ушул ибадат кылып атам қауыл алымбай алынбай калдыбы деп егер, көз жаш қылып, ибадат кылып атканда көз жаш кылып атып эгер ушул үші нерсени кылган болсо эртеңки <coughs> кыямат күнү болгондо адамды алла таалаға бейишке киргизет дейт ушундай кубануу менен бейишке кирип кетет дейт көрдүңүздөрбү ошондуктан урматтуу жамаат биз бир намаз окуп орозо қармап менен өлчөнбөстөн бири bir бирибизге жардам колубузду сунуп бір bir бирибизге жакшы жолдорду көрсөтүп азгырылган жолдордон тосуп жакшы адеп ахлактарды дагы сөздөрдү айтып жашаган ә, болсок иншаалла ошол айтып аткан адам үчүн бұл бул кейін кийин алып жақшы жолда жүргөн адамга көп көп бир пайдалар Ve an bazil Man tawahhama anna allahu valiyyan Allah min Allahi Kallad ma'rifatuhu billahi Ve man tawahhama anna allahu Aduvan a'da min nafsihi Kallad ma'rifatuhu bin nafsihi Buna ayrı bir danışmanlar Bunda idem etken Urmattu cemaat Allah ta'lanı Tanıp durup Allah'ını Bari kendini bilip durup Birok Маңа алладан дағы башқа бір жардамчы бар деп егер ойлогон болса дейді, ал алла тааланы тааныбаптыр дейді. ал емі ічіндегі нәпсісін менің башқа душманым бар нәпсіме қарағанда башқа душманым бар деп ойлогон болса, бұл адам өзін жақшы таңы тааныбаптыр дейді. ошондуктан әр бір адамға ең биринчи номерде тұрған душманы албетте де ошо напси болуп эсептелет Andan giyingiler anan gete veret katarı mene. Bismillahirrahmanirrahim. Kila tuba liman kana akluhu amiran ve havahu asiran. Ve vaylan liman kana havahu amiran ve akluhu asiran. Albette baktulu olsun uşunday adam değil. Anın aklı padişah olup, anın nefsesi aklına başlayan olsa bu adam baktuluğu bu ал эми кайсы бир адамдын акылы напсисине кул болуп напсиге баш ийген болса, Бұл эң батбақ адамдардың адамдардын бири болуп эсептелет ошондуктан урматтуу жамаат билимдүү болобузбу кандай болбосун булардын баардыгы мына ушул ақылға баш ийиш керек Ақыл үстемді қыл туруш керек көп несені албетте акылыбыз менен чечеткен біз. бисмиллахи рахманир рахим қила Ман таракка Зунуба раққа қалбуху ва ман тараккал харама ва акалял халала саффат фикратуху. Албетте, қайсыбір адам дейді, егер бір күнә ішкіріп жүрген болса, түремес жолдарда жүрген болса, мынау şu түремес жүрген жолдардан өзі қайтқан болса, қата күнә іштерді, жасабай өзіні тоқтатқан болса, бұл адамның жүрегі дайыма тазарып, шынлай жарып тұрады дейді ал егер арам тамақты жештен өзіні тоқтатқан болса, бұл адамның ойыда да тазаланып ойыдағы дагы узарып көп нерселерге мұның ақылы жетіп қалады дейді. ошондуктан ар бир ішті билиш үчүн албетте таза ақыл менен анан ошол адамның, дубаларыбыз қауыл болушуна адамның тамағы таза болуш керек ал тамақтан дайыма адал Allah, cegire içkire dekendirse ötkün bolsa, bu dualar şeksiz Allah'a kabul olurdu inşallah. Kıyla, la gurbata lil fazili, ve la vatana lil cahili. Buna şunu da ayetliptir. Urmattuğu cemaat, cahşı adam hiç kaçan, kaysıl yerde yürürse daha korvolu olurdu. Bırak, cemen adam, tuğremez cürgen adam, öz yerin içinde daha korvolu yürür. O şanlıktan, албетте алла таала сизди бизди бұл дүйнөгө жараткандан кейін, біз бір ғана бұл дүйнөдө татыктуу жашап атам сонун жашап атам деп ойлобостон биз ушул жашообуз аркылуу иншааллах экинчи улана турган өмүрүбүз жашоо бейишке кирем деп біз ошол жаққа ынтылып ошондой сооптуу іштеді көрек кылышыбыз керек экен

Бұл тирүү жүргөнүн белгісі болуп эсептелет ал эми алла Тағалаға баш алла Тағалаға ибадат қылып, алла Тағаланың өкүмдөрүн атқарып, намаз оқып, орозо қармап алла Тағала нахи мункар муну қылба дегендерден эгер біз өзүбүз тосқан болсок біз ошондо алла Тағалаға баш алла тааланы жақындан тааныган пенде болуп эсептелет біз. ал эми бүгүнкү күндө алла таала бар жалғыз, бір, шерігі жоқ, деп эле жүрө берсек алланын муну аткар намаз оку мынандай туура эмес жолдордо жүрбө деп нахий кылыпн тоскон иштерге карабастан ушундай жолдордо жүргөн болсок анда биз алла тааланы бир гана сырттан тилибиз менен эле тааныган болобуз ошондой эле алла тааланы тааныш үчүн дагы аллага жакын болуш үчүн дагы сизи биздин бүгүнкү күндө толук алланын өкүмдөрүнө аткарышыбыз керек экен Kala Nabi sallallahu aleyhi ve sellem Aslı cemi'il hataya hübbu dünya ve aslı cemi'il fitani man'ul uşri ve zakati Bu kör düğüne göre berilü Buna vurmattu cemaat. Bu kör düğüne göre vardı bardı başı değil Hem albette bu düğüne özü gerek. Bırak düğüne gerek de öyle Ахиретке сізі бізге пайда бола турган нерсе тебелеп тепсе бұлар булар бір бир гана арқасынан жүре берген болсақ, бұл жерде біз қата қылған болобуз ал эми ушур менен зекетті бербегенде дейді, бұл бардық, балелердің башы дейді. Себебі, ұрматтыу жамаат мына зекет дегендер бар ушур дегендер бар эгинибизден Егер бұларды берген болбосо ошол адамның үйіне балээлер келет же болса, ошол қолындағы бар нәрсесі тазаланбайды. ушул зекет менен гана ушул нәрсе тазаланып ушул адамга я калат экен мына урматтуу жамаат ушул бүгүнкү айтылып өткен маселелерди аллахым өзі қаул алған болсын. айтылып өткөн маселелердин соопторуну өтіп кеткен жалпы мусулман маркумдарыбыздын рухуна бағаштадық. алла таала ушул жума ыйык күнінде отырып дуа кылып атабыз ахиреттеріні ауат қылып, бұл дүйінедегі окулунган намаздарын тұтқан орозолорун өз колдору менен берилген садақаларын аллахым өзү алған болсын билип билбей кетірген ката күнөөлөрүн аллахым өзү кечирген болсун алла таала уада кылгандай ар бир мусулман инсандарга ә, ушул бейишине насип этсин сиз биздин бүгүнкү ушул жерге басып келдик албетте алла сиз бизден разы болып, ар ибиздин үйүбүздө дайыма жакшылыктар болсун жерибизде береке пайз болсун эл ичинде дайыма ынтымак биримдик урмат сый болсун алдыбызга койгон тилеген максаттарга алла таала өзү жеткирсин Әр бирибиздин көкүрөктөгү ыймандарыбыз дайыма бекем болсын, акыретте тағы ыйманыбыз жолдошубуз болсын, Мынау ушул мечиттерге қандай бір жакшы келген болсақ, қандай бір жақшы мақсаттарменен, менен келген болсақ, Аллат алла таала үші тілеген максаттарыбызды қауыл алып жеткерсен, оруыларға алла таала дарттарына шыпаа берсін, перзенті жоктор болған болса, Аллат алла таала перзент берсін, сапарда жүргендерін дайыма сапарлары жақшы болып, максат кылган мекендерге аман үшін жетип жүрүшсүн ушул мекенибиз дагы келечеги кең болып, бір өнүгүп өскен өлкөлөрдөн болып, мына ушул жаштарыбыздын дагы келечеги кең болуп ушундай ә, бір жакшы окумуштуу инсандардан болып, элибизге динибизге мекенибизге бір пайда келтире турган жаштардан болып өсө беришсин дайыма ушундай Өмір ұзына акырына чейін, ибадат кылуучу пенделерден болуп аллахым өзү насип этсин ар алды алдыбызда дайыма жақшылықтар болсын. Әрбір бир кылынган дуба ниет тилектер ар бир кылынган ибадаттарыбыз калыс алла үшін болсын. алла таала ұшыл тура жолдан эч қасан, адаштыр басын, адашқандар болған болса, аллах таала тура жолға бағыт берсін хидаят қылсын, сізі бизден алла дайыма разы болып, ушул бүгінгі окуй турган жума бұға буга чейинки жұма жума намаздарыбызды беш убак намаздарыбызды дайыма кылынып аткан жалпы мусулман элибиздин кылып аткан ибадаттарды аллахым өзі кабыл алып айыкпас оорулардан жаман дарттардан бала апаттардан аллахым элибизди жерибизди сақтап.